Кутмандуу күнүңүздөр менен, студияда сиздер менен мен Улук Памир. 11 саат 13 мүнөт абаткен убакыт боюнча бүгүн 22 февраль. Жалпыңыздардын жаңы күнүңүздөр менен, дал ушул күн ар бириңиздердин үйүңүздөргө кутурушка береке алып келсин. Алга карай жылабыз, алдыда биз сиздер менен үйүбүзгө тыйын рубрикабызды билесиздер. Күн сайын дошаш кеберүүсүнөн кийин үйүбүзгө тыйын программасы. Бул программада акча жөнүндө сүйлөшөбүз. Негизи акчанын ар түрдүү дагы түрлөрү чыгып кетпедиби азыр? Баягы мисалы кадимки эле кап чыкты, мурда сиз жөн эле базардан алган чоң капчык сатып алып кичине түсү өңү түсү менен болсо, азыркы учурда электрондук капчыктар да пайда болду. Мобилдик капчыктар деп коет. Ал эмне деген? Анын кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Негизи эле ал электрондук капчыктарда кандайча мүмкүнчүлүктөр бар? Мына ушулар тууралуу толугу менен сүйлөшөбүз. Андыктан бизден алыстабаңыз. Бизде бүгүн студиябызда конокто атайын Баткендеги Айыл банктан электрондук капчык боюнча диспар Зулпукаров Шеримбек деген мырза менен сүйлөшөбүз. Андыктан бизден алыстабаңыз. Кезекте үйүбүзгө тыйын рубрикасы. Миллионер болу жаралбайт. Миллионер болу сиздин колуңузда. Үйгө тыйын рубрикасы. Миллиондор тыйындардан куралат. Баткенден салам. Биздин студиябызда конокто Шеримбек мырза. Саламатсызбы Шеримбек? Саламатсызбы. Кош келипсиз биздин студияга. Келе жаткан алдыдагы мырзалардын майрамы менен куттуктайбыз. Рахмат. Бир эле акча эсептөө эмес, албетте сиз мекен сакчысы дасыз дегендей. Ден соолукта болуңуз ылайым ушул майрамдарыңыз менен. Албетте биз бүгүн сизди студиябызга чакырганыбыз, негизи эле биз бул рубрикада акча жөнүндө сүйлөшөбүз. Анткени акча адамдын жашоосунан, негизи эле акчага кызыкпаган, бул тема кызыкпаган жан болбосо керек. Заман өзгөргөн сайын дал ушул акчаны пайдалануу дагы, акчанын үйү дагы өзгөрүп баштады да. Мына ошолордун бири, акчанын үйүнүн бири бул кадимки эле капчык болчу буга чейин. Азыр болсо ушул капчыктардын электрондук түрү дагы пайда болду. Деги эле бул электрондук капчык деген эмне? Анын кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Алгач ал эмне деген, түсү кандай, үн кандай, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар. Биз электрондук капчык жөнүндө бир сиздерге кичине маалымат бере кетсек, бул деген сиздер кадимки эле колдонуп жүргөн кагаз акчасы, банкноталары, бул ошондой эле номиналда, бирок электрондуу түрдө жүрөт да. Мисалы накталай эмес эсептешүү болуп эсептелинет. Телефонуңуздарга кадимкидей эле ушундай бир приложенияларды коюп алып, ошону ошодон ошол аркылуу сиздер ар кандай төлөмдөрдү төлөсөңүздөр болот, налогторду төлөсөңүздөр мисалы болот. Магазиндердин акчаларын төлөй турган акчаларына, же болбосо интернет связьдарына деги эле бардык кошулган ошол менен договор түзүлгөн эмелерге акча төлөсөңүздөр болот. Жөн эле колуңуздарда эч кандай акча көтөрбөй эле ушул которуп койсоңуздар болот. Шеримбек, айтсаңыз, негизи эле бунун кандай пайдасы бар? Эмне үчүн электрондук капчыкты сунуштайбыз да, эгерде анын аны мисалы айылда жүргөндөрдү эле пайдаланылабы, же ал үчүн кандайдыр бир дагы себептер керекпи? Кандайдыр бир акча кететпи ага дагы? Эч кандай акча, услуга, кызмат акылары жок бул эмеде. Анан эми договорго карап болот негизи. Бирок эң жеңил жолу ушул болот. Элестетсеңиз, эми капчыгыңызда канча бир акчаны 100 000 салып жүрсөңүз, анан көрө сиз электрондук телефонуңуз эле ошону кармап жүрүңүз. Менимче ыңгайлуу болсо керек. Сиз демек телефонуңузга эле, телефон жанында жүргөн эле кадимки мобилде, азыр телефонсуз жүргөн адамды элестетүү кыйын да. Телефонду эч жака таштабайт. Туура айтасыз, эми банкка барып же бир кайсы бир жерге барып кыз очередке туруңуз, канчалык убактыңыз кетет. Бирок эмнегедир эми азыркы убакта адам үчүн, азыркы заманбап адам үчүн убакыт эң кымбат байлык болуш керек менимче. Ошол убакыттан утасыз го дейм. А сиздин өзүңүздүн капчыгыңыз барбы электрондук? Ооба. Качантан бери ал капчык менен пайдаланып атасыз? Мен 2017 жылдан бери, июнь айынан бери колдонуп жүрөм ошол капчыкты. Эмнеси менен сизге жакты? Мен бир жерге барып, мисалы эмеге турбайм, очередке турбайм.
ушул мага чеңирлүү. Мен жакындарыма өзүм ушул жайымда туруп эле бирдик салып коем. Эми бирок бир жагынан аны үчүн ошончо акчаң да болуш керек да, ал капчыкка апарып салып коюу үчүн. Эми бардыгында эле андай мүмкүнчүлүк жок да. 100 000 акчаны капчыкка салып коюп, бул эми сизге 100 000 сом жөнүндө айтылган нерсе эмес. Каласаңыз 5 сом салып коюңуз, каласаңыз 20 сом салып коюңуз. Бул эми ченем өлчөмү жок, канча каласаңыз ошончо алып жүрөсүз, канча мүмкүнчүлүгүңүз болсо. Мисалы, азыркы учурда дагы эле банктарга барганда баягы очередтер турат да, чын эле очередтер турат. Анын мындай варианты барбы? Мисалы, пенсия алгандарга дагы ошол электрондук капчыгына автоматтык түрдө которуулар болобу? Пенсия ошого түшүп, мисалы ошого барууга эмес, жандай. Эгер сизде карточкаңыз болсо, сиз бизге барып, мисалы бир банктан капчыг ачсаңыз, ошого арыз менен кайрылсаңыз, ошол менин электрондук капчыгыма которуп бергиле десеңиз, ашым жасашат. А эгерде мисалы азыр пенсия алып аткандар дагы банкка барбай туруп эле электрондук капчыгы болсо, пенсиясы ошол капчыгына түшө берет. Ооба. Демек ал банкка барып отурбай эле үйүндө отуруп Светке. Бизде Баткенде азыр кайсы кызматтарды электрондук ошол капчык менен төлөгө мүмкүн? Бардык кызматтарды жасаса болот. Мисал. Азыр бар, мүмкүнчүлүк бар. Коммуналдык услугаларды төлөсө болот. Бирдик салса болот, налогко төлөсө болот, соцсетке төлөсө болот. Ар түрдүү провайдерлер бар, мисалы интернет услугалар төлөсө болот. Мо телекомдун мисалы интернеттерине төлөсө болот. Ошол дегеле бардыгы эле. А кызмат акы канчалык алынат? Мисалы банкка барсаң, сөзсүз түрдө эгерде бир налог төлөй турган болсоң 20 сом, 30 сом сөз төлөнөт да. А мунун айырмасы эмне? Мында да төлөнөбү? Мында дагы бар, бирок акча салуу капчыкка бул бекер болот. Эч кандай кызмат акы алынбайт, анан кызматына жараша эме алынат да, кызмат акы алынат. Азыр мисалы бирдик алуу, бирдик салуу кызмат акысы жок. Бирдик салуу. Анан налогтор боло турган болсо, суммасына карабай 5 сом алынат мисалы. Эгер бизге барып регистрация болгон болсо ошол капчык. А жакындарыңа мисалы башка шаарда жашаган жакындарыңа акча которсоңчу, которуулар? Акча которуулар да паспорт деп айтылабызбы? Мисалы бул андай болбойт, бирок карточкасына которсоңуз болот, счетуна которсоңуз болот. Мисалы банктагы кредит болсо насияңыз, ошого төлөсөңүз болот. Чоң рахмат. Негизи эле мындай да, акча бул дайыма эле жетишпей келет да. Анан бирок ошол эле учурда мына сиз азыр электрондук капчык боюнча адис экенсиз, банк кызматкери катары баарыбир сиз акча жөнүндө баарын билесиз да. Аны кандай иштетиш керек, өзгөчө кандай коротуш керек, кандай туура коротуш керек дегендей, акчага негизи кандай мамиле жасаш керек? Акчаны биринчиден үнөмдөө үйрөнүш керек деп ойлойм. Анан туура, керектүү гана максаттарда колдонсо жакшы болот. Анан ысырапкерчиликти азайтып. Мисалы канча пайызы алган айлык маяна канча пайызга бөлүнүш керек жана эмнеге бөлүнүш керек? Сиз өзүңүздүн практикаңыздан айтып берсеңиз болот да. Мисалы сизге эми акча дайыма жетишпейт да, бирок ошол эми баарына бирдей жетиш үчүн канча пайызын эмнеге жумшаш керек, кантип топтош керек дегендей? Мен өзүм маянам алсам, мисалы алдын ала пландап алам, ушунча акчаны сактайм, ушунча акчаны үй тиричилигине колдонам, ушунча акчаны жакындарыма берем. Эми бардыгы эле тиричилик болуш керек. Мен 10%ти ошол дайыма үнөмдөп өзүмө керектүү нерселерге сактап отурам. Анан калган 90%ти ошол күнүмдүк турмушка колдонуп жүрөм. Чоң рахмат. Жыргалбек Айтматов Москвадан жазып атат экен. Мен Москвадамын. Айыл банктын кредитим бар, телефондук капчыгым бар. Береке деген соткамдан төлөсөм болобу дейт. Жыргалбек Айтматов, азыркы учурунда бул биздин береке капчыгыбыз иштелип жатат.
жаңы услугалар кошулуп, ошонуна байланыштуу кызмат көрсөтпөй жатат, бирок жакынкы арада чечип беребиз, ошол иштеп кетет да каласа. Курбанбек Зайналов, депозит салса болобу, шарттары кандай дейт? Депозит салса болот, бизде депозиттер бардык түрлөрү топтоо болуп эсептелинет, ар бир акча салсаңыз, ошонун үстүнө кошуп турсаңыз болот. Анан дагы эки түрүнө болот. Бирөөнү алып иштетип турсаңыз болот ошол эле депозитте. Бирөөнү топтоп турсаңыз болот, алсаңыз болбойт. Анан проценттер боюнча биздин офиске кайрылсаңыз, Разакова 14 ошеттен кеңири маалымат берип түшүндүрүп беребиз. Биз дагы ушул үйгө тыйын рубрикабызда конокторду депозит боюнча дагы адисти сөзсүз чакырып, бул тууралуу кенен маалымат беребиз. Шеримбек, айтсаңыз, Баткенде электрондук капчык колдонгондордун саны канчалык деңгээлде өстү? Барбы негизи эле? Канча? Буюрса өсүп келе жатат, бирок биз алыскы регионго жайгашканыбызга байланыштуу элдин анча түшүнүгү жок болуп атат. Бирок бул 200-300 адам колдонот ар бир жаңы форматта иштеп жаткан адамдар менимче колдонот. Демек, заманбап болгуңуз келсе, сөзсүз электрондук капчыктуу да болуңуз, анткени бул сизге мисалы бир айылдан келе турган болсок, жол акыны үнөмдөйт, сөзсүз түрдө айылдарда банктарга эми барга жол акыны үнөмдөйт, убактыңызды үнөмдөйт, нервиңизди үнөмдөйт. Негизи эле жаныңызда баягы кагазды көтөрүп жүрбөй, чындыгын коркуп качан менин акчам урдап кетет экен деп. Сиз болгону гана аны эгерде жоготуп койсочу, чын эле телефонду жоготуп койсо эмне болот? Анын өзүнөн сырсы телефонду жоготуп койсо, бул приложение деп атпайбызбы, ошол сиздин өзүңүздүн коюлган, сиз гана биле турган код аркылуу ачылат. Ошол башка адамга мындай мүмкүнчүлүк жок болот. Анан эгер телефонуңуз жоготуп кандайдыр бир себептер менен кыжаланып жатсаңыз, биздин офиске кайрылсаңыз, биз карт немеңизди блокировка кылып коебуз. Аны сиздерге жаңылап сөзсүз барыш керекпи, же сиздерге эгерде жоготкон учурда чалып эле койсо? Чалып койсо дагы болот. Чалып койсо эле. А кандай номерлер аркылуу чалыш керек? Номерлерди айтып кетсеңиз болот. Номерлерибиз бул өзүбүздүн мындай кызмат көрсөтүү эмелерибиз бар. Бишкек номерден 312-68-00-00, анан же болсо Билайн кызмат оператор аркылуу 0770-55-11-00 ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Негизи эле мисалы ушул банкта өзүңүздөр иштегендей эле ар түрдүү акчалар келет да, анан акчага мына эфирибиздин согунда рубрикабызда акчанын сактоо боюнча, анын ошол өзүнүн материалын сактоо боюнча кандай мамиле кылыш керек, ушул акча пайдалануучуларга, угармандарга кандай кеңеш берет элеңиз? Угармандардан суранып кетели элем акча. Анткени мен банк кызматкери катары баягы кээ бир ушунчалык уйпаланган акчаларды көрүп ыйлангар келсе керек экен, жандай болбойт. Анын баарын алып обработка жасап, Нацбанкка өткөрүп эме кылыш бул туура эмес. Анан мамлекет өзү атайын ушундай бир эсеп менен чыгарат акчанычы, ВВП деп ошого карап чыгарат, анан ошого карап байланыштуу болот. Ар бир акча акчага жасалат эми. Ар бир акча бул акчага жасалат, баалуу э? Мамлекетибиздин келечегин ойлоп, акчага кичине аярмалык жасаңыздар, эми мүмкүнчүлүк болсо капчыкка саса оңураак чыгат деген. Акчанын өзүнүн үйүнө э? Же болбосо ушул азыркы электрондук кошелек менен пайдалансаңыздар. Чын эле, эгерде баары электрондук капчык пайдаланып баштаса, биздин акчалар жаңы бойдон көпкө жакшы сакталып турбайбы? Чоң рахмат сизге, Шеримбек, ушундай эрте менен эрте болгон алтындай болгон убактыңызды бөлүп, бизге, элибизге сонун кызыктуу маалымат, пайдалуу маалымат бергениңиз үчүн. Азыр болсо сизге эркин микрофон, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзүңүздүн коллегаларыңызды, досторуңузду майрам менен дагы куттуктап кетсеңиз болот. Дагы бир ирет сиздин дагы майрамыңыз менен. Рахмат. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, жалпы мекен коргоочуларыны келе жаткан майрамдар менен куттуктап кетем. Деги эле
мырзалар эмес, айымдар дагы бар бул эмеде. Ошол иштерине ийгилик, Алла Таалам жолдорун ачык кылып, үй-бүлөсүнө тынчтыкты берип. Чоң рахмат, ардактуу радио көрөрмандар, сиздер кезектеги үйүбүзгө тыйын рубрикасын уктуңуздар. Күн сайын үйүңүзгө киреше болсун. Киреше болушун албетте сөзсүз түрдө акчаны туура пайдаланып, анан бир аз чыгашы да кылып туруш керек деп коюшат. Мунун баары акча тууралуу. Дайыма күн сайын үйүбүзгө тыйын рубрикасында сүйлөшөбүз. Сиздер менен мен Улук Памирова болдум. Шаримбек мырза, сизге чоң рахмат. Сиздерге бизге атайын акча деп электрондук капчык тууралуу маалымат берген Баткендеги Айыл банктын электрондук капчыктар боюнча башка адиси Зулпукаров Шаримбек мырза болду. А сиздер болсо Салам радиосунан алыстабаңыздар. Саламыбыз түз болсун. Миллионер болуу жаралбайт. Миллионер болуу сиздин колуңузда. Үгүт үйүн рубрикасы.